аяктары, урмат чакырылган коноктор. Квадрат километрди түзүп, дүйнөнүн экономикалык көрсөткүчтөрү негизинен айыл чарбасына жер жемиш, азык түлүк, ун продукциялары, турмуш тиричилигинин жогорулашына бир топ жакшыртуу келечек муундар үчүн айыл кыштактарды өнүктүрбөй туруп жалпы технологиянын жардамы менен кызмат көрсөтүүдөн адилеттүү жыйынтыктардагы калын элдин жашоо шартты оңолуп барышка шарт түзүп жаштарга шарт түзүп ошол эле учурда санариптештирүү аркылуу мамлекеттик колуда санариптештирүү аркылуу адам фактору аларга 5-10 жылга чейин. Эми тилге каршы канчамынча көрүп атасыңар, ушул чагымчылар дейбизби, бир өздөрүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн коомчулукту бир негативге жараткан жарандар бар да. Ушун үчүн азыркы бүгүнкү форумдун дагы негизги максаты тынчтык, биримдик, ынтымак. Демек биз өнүгүшүбүз үчүн жапа тырмак барыбыз, биримдикте, ынтымакта болгондо гана өнүгүү болот. Коррупция менен ара аяусуз күрөшүү жана соттор реформасы деген демилгелерин жалпы калай каркат, жалпы журчулукка ушул демилгелерин колдоого чакыруу иретинде форум өткөрүп жатабыз. Экинчи маселебиз 2020 жылды биз жалпы аймактык деңгээлде региондордо стабилдүү жылы деп жарыялоосун сунуш кылып жатабыз. Анткени 2020 жылы биздин кыргыз тарыхында, кыргыз саясатынын тарыхында бир топ соттук териштирүүлөр, финансылык талаш тартыштар жана жогорку кеңештин, жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо учурлары болот.